Ага, урматтуу кесиптештер, өзүңөр билесиңер, бир жума мурун Атамбаев Алмазбек Шаршеновичти ГИСИНдин кызматкерлери күчкө салып туруп алып кетишкен сотко, бирок сот ошондо уруксат берген эмес. Өткөн жумада аны менен ИК 47-ге барып сүйлөшсөм, действительно жарадар алыптыр. Ошону бир изилдеп койсок жакшы болмок эле, анткени видео камералар бар болчу, бирок видео камераларды бербей койду ГИСИНдин кызматкерлери. Бул бир. Экинчиси, пресс секретарлар айтат, өзүнүн ыктыяры менен барып туруп ошол жака футболкасын чечип, анан жаман сөздөрдү сүйлөп, бул жалган анын баары тең. Мен баары тең сүйлөшүп келдим. Ошон үчүн урматтуу коллегалар, урматтуу кесиптештер, мен ойлойм, бул ишти жоң коюш керек эмес. Ошон үчүн мен суранат элем, депутатский комиссия кылып туруп, ар бир фракциядан бир депутат чакырып туруп, ошо ишти кылыш керек. Анткени биякта конфликт интересов да болуп атат да. Акылбек Кусумбекович кабинеттин жетекчиси болуп атат. Рахатбек Кусенбекович анын иниси болуп атат. Кудасы өзүңөр билесиңер ким болот. Ошон үчүн мен ойлоп атам, бул ишти мен аягына чейин жеткирем кандай болсо дагы. Кээ бир коллегалар мына ачык айткан жок, бирок кээ бирлер тиги соцсеттик тармактардан жазды. Ошолорго ыраазычылык билдирем. Орусча айткандай, у них есть яйца, да, а не яички. Рахмат. Дагы мен айтат элем, бир жумадан кийин дагы башка түрмөгө которот да. Балким Молдовановко болобу же Петровко болобу, анан кийин анын өмүрүнө коркунуч бар. 10 секунд. Ошон үчүн мен билбейм кандай болот, кандай карайсыңар, бирок айтып коет элем. Мен висяк деген сөз бар, аны отурган киши билет да. Эч качан Атамбаев Алмазбек Шаршенович өзүнүн өмүрүнө кол көтөрбөйт. Эгер башын сындырып алса же тамактан какап өлүп калса, мен түзмө түз ушул бийлик Атамбаев Алмазбек Шаршеновичке кол көтөрдү деп эсептейм. Рахмат. Рахмат. Депутаттык комиссия түзүү үчүн Сейит Алмазбекович тиешелүү фракциялардын чечими жана сунушу керек. Эске алабыз. Биринчи микрофон.